Асман тиреген тоолору, жапжашыл арчалары, туптунук суулары, жада калса таштары да көздүн жоосун алган Ала Арча эс алуу жайы кооз жайлардын бири. Акындардын калеминен бал тамган ырлардын көпчүлүгү дал ушул Ала Арчада жаралган. Демек, табигаттын сырлары калемгерлердин ырларына түрткү берген. Лариса Асанбекова жүрөк тереңинен жаралган ырлары менен көпчүлүктүн көңүлүн түнөк тапкан акын. «Арман», «Обондору оболосуң кылымга», «Арзу» аттуу китептердин автору. О пенделер жана Аллах, кечир кетсе каталык, кечирдим мен баарыңарды, эч кимге жок капалык. Теңириме тетир келген терс сапаттан арылтып, жан дүйнөмө мээрим толтур, арулансын тазарып. Даңазалап ырдайм жалгыз теңдеши жок Теңирди, башым ийип, таазим этип, жалгыз сенден бата алып. О бирдиктүү, чексиз тала, Теңир ата жараткан, чындыгында бүт мактоолор сага гана жарашкан. Бүт ааламды, баардык затты бир өзүңө батырган, айы чыгып, түнү кирип, жылдыздары чачылган, жалгыз сенин кудурет күч, бузулбаган мыйзамың, күнү чыгып убагында таңды таңдай атырган. Жалгыз сенсиң сыйынарым, өз жолумду табарым, сенден гана чексиз сүйүү, бүтпөс мээрим аламын. Кези келип бүткөн кезде бул дүйнөдө мөөнөтүм, кайрылып мен кайра сенин кучагыңа барамын. Аралашып аппак нурга бир башкача балкыган жан дүйнөмдүн түбөлүктүү үйүн сенден табамын. Жашоомдогу болгон жана боло турган алдыда миң мертебе ыраазымын ырыскыма, бактыма жана дагы периштеңе асман жерде коштогон, жардам берип, жол көрсөтүп, жетелеген астыга. Ыраазымын байлык, бакыт, чың ден соолук, зор сүйүү берип турган Теңириме, үндөп турган жакшыга. О жараткан, сен бирдиктүү, уңгутала Кудайым, мен өзүңдөн зор касиет, терең илим сураймын. Кечиримдүү, ырайымдуу жана чексиз боорукер мээримиңди элге айтып, түшүндүрүп турайын. Жаратуучу зор күчүңө чексиз жана кубаттуу адамзаттын акыл эсин, аң сезимин бурайын. О жараткан, ак жолумду сени менен улайын. Кыргыз жерин Теңирим кооз жаратты, кыргыз эне төрөгөн шер Манасты, урпактары кыргыз Манас бабанын алга карай каксын талбай канатты. Асыл эне Курманжандай даткалар сыймык болуп элибизде даңкталар. Азыр да бар баатыр кыздар, энелер, керек кезде жоону көздөй аттанар. Бирок назик аял заттын жүрөгү белгилүүгө тынчтык күндү сүйөрү, ыймандыкка, ынтымакка чакырып, биримдикте болсо дейт эл тилеги. Биримдикти кимдер даап, ким жеңген, байлык менен бакыт кетпей тал элден. Эл жер үчүн ынтымакты сактайлы, барктайлычы бул жашоону бир келген. Өмүрбүбү Бегалиева акын жана философ. Талас областынын Кара Бура районунда жарык дүйнөгө келген. Ташкенттеги фармацевтикалык институтту бүтүргөн. Саламаттык сактоонун ардактуу кызматкери, бир канча китептердин автору, Жазуучулар союзунун мүчөсү. Мелжиген көркөм тоолор, мекенимдин бейиши, көркөмдүктүн элестери четтикти кейитти. Кыргыз жери көркөм экен, көңүлүнө нур толгон, бейиштүү бул кең төрлөрдү кыргыздарга топтогон. Тоголок жер шарынын тоготпогон түрү бар, бүтүн дүйнө көрсөгер, көрсүн дедим, ушул тоолор кыргыздардын үйү ал, урпактардын улуу жолго бара жаткан сапарын акмалаган тебийиктен эр Манастын катарын калкым менен кошо басып мен да келе жатамын. Көркөмдүктүн элесин тебийиктен о жараткан сен ыйгарып келесиң. Караандары бийик болгон, катар-катар турушкан бул тоолордун улуу сөзүн тебийиктен угушкан. Адамдардын алпырышкан асман менен тең болуп, аты ким деп сурап турат жердин бети ушул турган туруштан. Тоолор менен тең болгон бул тоолорго ээлик кылып ким койгон? Айткылачы, улуу тоолор, бул тоолорго ээлик кылып ким койгон? Бөйшө Арстанбекова Өзгөн районунун Токтогул айылында төрөлгөн. Сага Карегимде ата журт ырлар жыйнагы, Курманжан датка көлөмдүү поэмасын жазган. Жазуучулар союзунун мүчөсү. Кызгалдак гүл кайырдай көйнөгүңдү кыз болдум кыялданып кийип өскөн, жашыл төр килемиңде жылаңайлак издери чоң бакыттын калып кеткен. Айылыма ушул жолу барганымда туш болдум туулган жердин арманына, булагы сагындым деп чертип күөлөп, гүлдөрү муңдуу обон салганына. Жол тосуп адыр толгон кызгалдактар эзилип шагын эт бүлдүркөнү, мөмөсү бышып турган бак дарактар сагынып араң турат ийилгени. Сагынычымды жазганда кагаз толуп, туулган жер ыр саптарым агылыптыр, айта албай же жаза албай куса болуп, айылым да мени абдан сагыныптыр. Туулган жер уча турган канатымсың, ырымда ырдап бүткүс санатымсың. Кокустан сенин көңүлүң ооруп калса, жүрөктө даба таппас жаратымсың. Туулган жер менин ыйык мекенимсиң, түгөнбөс байлыгымсың, берекемсиң. Коюнуңда терметип тынч уктачу, жомоктогу алтын бешик энекемсиң. Туулган жер жүрөктөгү тумарымсың, сагынычым таркабас кумарымсың. Ааламды алты айланып чыксам дагы, алмашкыс касиеттүү чырагымсың. Каншай Токтомбаева калеминен балтамган ырлары менен окурмандарга белгилүү. Өз кезегинде Эмгек даңкы гезитине, Ала Тоо журналына ырлары байма-бай жарыяланып турган. Кыргыз Республикасынын Жазуучулар союзунун мүчөсү. Мен олтурам топтой албай санаамды, мелтиреген жымжырттыктан учуртап, чарк айланып учуп чыгам ааламды. Анан кантем күлүк тура ой деген, чымынды учпайт бир да жан жок кой деген. Токтоо бербей албут учкун кыялым, таң атырам алпурушу ой менен. Кээде туруп курап бирден ыр жазам, кээде олтуруп өзүм менен сырдашам. Мен өкүнүп өткөн татаал тагдырга ким сооротот өксүп-өксүп ыйласам. Ойлой калып басып өткөн күндөрдү, туталанып өрттөймүн жан дүйнөмдү. Кирпик какпай кайрып алчу өңдөнүп, таң атырам нечен сонун түндөрдү. Нечен түндө күндөй өттү арадан, түйшүк тартып эт жүрөгүм канаган. Кас душманым кол салса да өт алгыс, чеп тургустум кыялымда санаадан. Элимди зор бакытка турган бөлөп, ой кырың бетегелүү тулаңшы бер, сергитип өмүрлөргө кубат берет. Береке байлыгы мол кыргыз жери, мээримин төгө албастыр сенден бөлөк. Ала Тоо көктүреген чокуларың, ак мөңгүң күмүш сайма топуларың, тоо койнун түркүн мөмө арча кайың, көркүңө көп суктанып аралаймын. Булактын шыңгыр добушун коштоп турат, кекилик булбул куштар сайрап дайым. Сулуулук кыргыз жерге берген чексиз, суктанып көз арткандын колу жеткис. Алыстап кетсем сенден куса болуп, элесиң көз алдымда көздөн кеткис. Төрүңдү аркар кулжа аралаган, дагы канча байлыгың бар эсеп жеткис. Төрүңдү аркар кулжа аралаган, Дагы канча байлыгың бар, эсеп жеткис. Гүлжакан Мавлянова, жаш калемгер, жаратылыштын кооздугунан ар кыл темадагы ырларды жазуу менен алек. Аралыгы бейиш менен тозоктун адам үчүн ыйман менен ченелсе, акылында асман жерди калчаган адам аны тандай албайт. Аны эмне адамзат абийирине так түшүрүп жуулгус адаштырган шайтан жолу бир беле. Уят, намыс жети өлчөп бир кесер, ууктурар ак караны билбесең, убагында ыйманыңды ылгай бир. Улуулукту адам өзү кирдеткен, уулбу, кызбы, шах Сулайман өзү бол, уучуңда алакандай чыт кетер. Айта көрбө кемчилдигин пенденин, айыкпаган дарттан жаман адатты. Андан көрө жакшылык кыл бирөөгө, аларың чын өнүп өсөр алкышты. Ала барман көпкө тиле, көп ичинде өзүңө айтып жүрөр адам деген атыңды. Алыс жолдо арзуу болуп тилегим, айылыма сапар алып сүйүнөм, жүрөгүмдүн дабышынан угулат жүгүн арткан кайгы муңдуу дүнүйөм. Алып учуп миң бир эсе толгонуп, ара жолдо уктайм кайра ойгонуп, алакандай айылымды көргүчө алда качан жеткен тура ойлорум. Ата энемби тосуп чыкты жолуму карааны, алар жатчу кызгалдактуу талаадан, ажайып күч ороп өттү сезимди, арылткансып кайгы муңдуу санаадан. Абасынан кумарлана жыттадым айылымдын чаңызгыган турпагын, адашкандай таппай жүргөн өзүмдү айылымдан таап алып кубандым. Байыртадан бар алган төрүм сенсиң айылым, киндик кесип кир жууган. Бибира Бектенова, калемгер, Кыздарай адабий клубунун мүчөсү. Ал турмуштун ар кыл темадагы көрүнүштөрүн ыр түрүндө чагылдырып келет. Канышадай алтын чачы чубалган, нур денеси күмүш чептен куралган, кыл чокулар асман тиреп тургандай ак нурлардан жарык чачат бууланган, көкө теңир көктө пейлин чачкандай, аппак таңда айдын нуру аккандай, көк асманда аппак булут айланат, кыл чокуга аппак таажы таккандай, түбөлүктүү ал чокуда салтанат, күмүш нурун чачыратат ар тарап, алтын жиптүү күндүн жылуу илеби тоо желине алы келбей кармалат. Улуу тоолор ар намысын чыңдаган, көчмөндөрүм мурас сөзүн тыңдаган, душман кирсе арыстандай качырып, алмадай баш ала качып турбаган, желмаяндай жетик атты минишкен, уч кыйырсыз горизонтто жүрүшкөн, өз чындыгын ат жалына бөктөрүп, батыш чыгыш шексиздерин бийлешкен, хан Манасты кан жанына сиңирген, аалам сүйүп аалам баккан деминен, жарыгына жаратканды кубантып, кыргыз элим күндүн ысык илебинен төрөлгөн. Ыр кең дүйнө саптарына батырат, ысык сүйүү асыл ойду жашырат, ырахаттуу мүнөттөрдү тартуулап, ыргактары өзүн карай чакырат.